Бүгүн бизде конокто, өзгөчө конок десем болот, себеп дегенде азыркы учурдагы талапка ылайык көпчүлүк адистерди даярдап чыккан 4-түнчү кесиптик лицейдин директорунун орун басары Индира Куралбекова бүгүн бизде конокто. Кутмантаңыз менен. Саламатсызбы? Кутмантаңыздар менен. Кош келиңиз. Сизди көргөнүбүзгө кубанычтабыз. Жана бүгүн биздин темабыз бул чеберлердин күнү. Биз жогоруда айткандай эле дегиле сиздерде кандай жаңылыктар болуп атат жана чеберлер кайсы кесиптер боюнча даярдалып чыгат? Бизде бүгүнкү күндө жалпы республика боюнча 110 кесиптик окуу жайы бар. Ошол кесиптик окуу жайлары тейлөө тармагынын адистерин окутуп даярдайт. Тейлөө тармагынын адистери кимдер деген суроо жаралчу болсо, сиздердин темага ылайык бүгүн алар албетте чеберлер. Бүгүнкү өлкөдүн курулушчулары, курулуш тармагынын адистери, ашпозчулар, кол өнөрчүлөр, жеңил өнөр жай тармагынын адистери, тигүүчүлөр жана башка жана башка ошол тейлөө тармагынын баардык адистерин биз бүгүн негизги жалпы билим берүү стандарттарына ылайык чеберлерди даярдап келатабыз. Азыркы учурда эң көп талап кылынган кесип кайсы? Сиздердин кесиптик лицейде. Ошол негизи баягы акыркы 5 жылда тейлөө тармагынын адистерине суроо талап абдан көбөйдү да. Мен бир мисал кылып айтып кете турган болсом, бүгүн жогорку окуу жайын аяктаган адистердин айлык акысы орточо эсеп менен 10-15 000 сомду түзөт. Ал эми биз даярдаган адистер, эгер мисалы куруучуну ала турган болсок, курулушчулар сварщик кесибин алалы, эш иретүүчү. Алар бүгүн айына 50 000-60 000 айлык акы алышат. Кыска мөөнөттө бекер билим алышат. Ошондой чоң айлык акыга ээ болушат. А биздин айрым баягы мекендештерибиз, замандаштарыбыз университеттерге миңдеген акчаларды төлөп, контракттарды төлөп, 6 жыл, 5 жыл окуп, аягында жумушсуз калып, анан жумушту тапса дагы айлык акынын орточо эсеби 10-15 000 сомдун тегерегин түзүүдө. Мына Кыргызстан өзгөчө Евразиялык экономикалык союзга мүчө болуп кирген күндөн тарта тейлөө тармагынын адистерине суроо талап көбөйдү. Бул ошол эле баягы айыл чарба тармагынын адистери, этти, сүттү кайра иштетүү, жеңил өнөр жай тармагынын адистери. Мына жакында өкмөттүн токтому менен технополис долбоору ишке ашканы турат. Чоң баягы тигүүчүлөр үчүн атайын чоң бир жай курулат. Ошол жерде миңдеген тигүүчүлөрүбүз иш жумуш менен камсыз болот. Андан тышкары мына курулуш тармагынын адистери, шаарда көрөтасыздар, заңгыраган үйлөр салынып атат. Ошол жерде көбүнчө биздин бүтүрүүчүлөрүбүз, биз даярдап чыккан адистер бүгүн эмгектенип өзлөрүн үй бүлөсүн багууда. Азыркы учурда кесиптик лицейлерде кайсы кесипке суроо талап жогору болуп атат? Бүгүнкү күнгө ала турган болсок, албетте биз жыл сайын анализ жүргүзүп турабыз. Анткени эмгек рыногуна дайым көз чаптырып турушубуз керек, жашоо дайым бир калыпта турбайт. Бүгүн өзгөчө ашпозчуларга, жакында мынакей таза коом долбоору ишке кирди, IT технологтор, компьютерный технологтор боюнча бизде 98 кесиптик лицей адистерди даярдап чыгат. IT технологтордун айлык акысы бүгүн абдан чоң, өзүңүздөргө маалым болгондой э. Курулуш тармагынын адистерине суроо талап көп, жеңил өнөр жай тармагынын адистерине, тигүүчүлөргө суроо талап өзгөчө көп. Анан мынакей чеберлер күнү дейт, сиздердин ошол темаңыздарга ылайык бизде Бишкекте 92 кесиптик лицей бар. Ошол Семен Кучокморов атындагы ошол окуу жайда кол өнөрчүлөрдү окутуп даярдашат. Сайма саюу, кийизден буюмдарды жасоо, комуз жасоо, ээр жасоо, аттын ээрин жасоо, ат жабдыктары, ат жабдыктары жана башка көптөгөн кызыктуу кесиптерди ушул Семен Кучокморов атындагы окуу жай окутат да, именно чеберлерди. Сиз ушул лицейде канча жылдан бери эмгектенесиз? Мен бул лицейде 7 жылдан бери эмгектенем. Мындан 7 жыл мурун окуу жайга келген абитуриенттердин саны бүгүнкү күн менен салыштырганда айырмачылык кандай? Албетте абдан чоң. Биз жылда кесиптик лицейлер баягы мурда профтехучилищалар деп койчу эмес беле, мурда аябай баягы жаман окуган балдарды жөнөтчү да бул жакачы. Быйыл жогорку окуу жайга өтпөй калган, өтпөй калган уят дегендей калган. Бүгүнкү күндү ала турган болсок, азыр бир орунга 5 адам ат салышат. Бир орунга 5 адам ат салышат. Анткени мен дагы бир жолу айтам, эмгек рыногу жашоо дайым бир орунда турбайт экен да. Мен жана жогоруда айтып өтпөдүмбү, мен жогорку билимдүү адисмин, айына 12 000 сомдун тегерегинде акча алам. Менин 5 жыл мен контрактты төлөп бердим университетке, 15 000 деген, 16 000 деген. Бирок
бүгүн айлык акым. Ал эми биздин окуучуларыбыз кыска мөөнөттө бекер билимге ээ болушат дагы айлык акылары мына бүгүн орточо эсеп менен 50 000-60 000 түзгөн учурлар кездешет. Мен айтып өтөйүн, мына бүгүн Кыргызстанда миграция маселеси абдан глобалдуу бойдон калууда. Биздин көптөгөн мекендештерибиз ошол эле Россия Федерациясында, Казакстан Республикасында иштеп жүрүшөт. Алар айтат: мен ширетүүчүмүн дейт, колум алтын адисмин, мен ишимди билем, бирок ошону тастыктаган кагазым жок, мен көчө шыпырып жүрбөйүмбү деген учурлар бар да. Ошондуктан жогорку билимдүү адистер кайрадан биздин системага келип, кесиптик техникалык билим берүү тармагына келип, ошол эле юристтер, мугалимдер кесиптик кыска мөөнөттөгү курстарды бүтүп, мисалы алсак, ширетүүчүнү, тигүүчүнү, ашпозчуну, айти технологтун куруучунун кыска мөөнөттөгү курстарын бүтүп, кайрадан чет өлкөлөргө барып, бүгүн көптөгөн акча, айлык акыларды таап, мекенибизге, анын ичинде өлкөнүн өнүп өсүүсүнө, экономикага зор салым кошуп жаткан учурлар абдан арбын да. Ошон үчүн мен ойлойм, баягы ар бир адам окууга тапшырарда эмгек рыногуна сөзсүз көз чаптырыш керек. Кайсыл кесиптин келечеги кең болот? Мен ушуну биздин жаштарга сунуштап кетет элем. Мына бүгүн бизде калктын жумушсуз катмарын кесип менен камсыз кылуу программасы республиканын баардык аймактарында иштеп жатат. Ошол жумушу жок жүргөн айыл жергесиндеги, өзгөчө жумушу жок бош жүргөн жарандарыбыз ошол жер жерлердеги кесиптик лицейлерде кыска мөөнөттөгү курстан өтүп, бир кесиптин ээси болуп, эмгек жолун баштап, үй бүлөсүн бакса жакшы. Туура айтасыз. Жана сиз баса белгилеп кеткен, бул сиздерде билим берүү бекер, акысыз негизде жүрөт. Жана сиздердин окуу жайыңыздар тууралуу маалыматты айтып өтпөйсүзбү? Кайдан, кантип тапса болот? Балким сиздердин сайтыңыздар бар, анткени жакында билим алсам же болбосо быйыл 9-11 класты аяктайм, кайсы жакка барып тапшырам деген азыр быйыл окуу жылы башталып атса дагы айрым окуучулар ушул суроону өзүнө берип атса керек азыр эле. Албетте. Дарыг министрлер дегендей. Негизи бардык республика боюнча билим берүү бюджеттик негизде жүргүзүлөт. Андан тышкары 3 мал тамак ашы менен биз камсыз кылабыз. 1 мал кадимки балдарына, 2 мал калктын социалдык жактан аз камсыз болгон балдарына бекер тамак, бекер жатакана жана алардын ар бири үчүн окуулар үчүн абдан жакшы шарттар түзүлгөн. Мына өзгөчө акыркы мезгилдерде бизге чет элдик баягы өнөктөштөрдөн жакшы жабдуулар келип, заман талабына ылайык, билим берүү стандарттарына ылайык биздин балдар жылдан жылга мыкты деңгээлде билим алып жатышат. Номер 4-чү кесиптик лицей Бишкек шаарында Белинский Москва көчөлөрүнүн кесилишинде жайгашкан. Эгерде кимде ким куруучу болом деп турган болсо ошол жака келсеңиздер болот. Дагы бир маселе, жакында ОРТ тесттен көптөгөн балдарыбыз өтпөй калбады. Баягы жеткиликтүү балды ала албай калды. Эми ошол балдар көчөдө калабы, алар билим алыш керек. Ошон үчүн ошол балдардын баардыгы ОРТ тесттен жетиштүү бал ала албай калган биздин өспүрүмдөрдүн баардыгын мен айтат элем, жалпыңыздар үчүн республиканын баардык аймактарында кесиптик билим берүү лицейлери өз калгасын ачкан. Сиздер эч нерседен ойлонбой, коркпой туруп ошол лицейлерге барып, кесипке, билимге ээ болсоңуздар болот. Рахмат. Ирээттүү, түшүнүктүү жоопторуңузга чоң рахмат жана ийгилик каалайбыз. Рахмат сиздерге. Бүгүн бизде конокто 4-чү кесиптик лицейдин директорунун орун басары Индира Куралбекова болду. Биздин эфир улан өрөт.